Жалал-Абад футболдун борбору болот. Мына ушундай амбициялуу жана дем берүүчү сөздөр менен УКМКнын төрагасы, Кыргыз футбол союзунун президенти Камчыбек Ташиев Жалал-Абад шаарындагы Курманбек стадионун ачты. Өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой, урматтуу президентибиз Садыр Кожоевич Жапаровдун 2024 жана 2034 жылдардагы 10 жыл аралыгындагы футболду өнүктүрүү боюнча атайын указы чыккан. Бул биздин мамлекетибиздин тарыхында биринчи ирет футболду колдоо боюнча указ чыгып отурат. Мына ошол указында белгилегендей, биз Кыргыз Республикасынын территориясындагы бардык спорттук футболдук стадиондорду өз калыбына келтиришибиз керек. Быйылкы жылдын эсебинде мамлекетибиздин бюджетинен жана футболдук союздун бюджетинин эсебинен мамлекетибизде 12 футболдук стадион өз калыбына келет. Буюрса, Жалал-Абад шаары футболдун борбору болот. Жалал-Абад шаары тынчтыктын, биримдиктин, ынтымактыктын борбору болот. Андан соң дароо ачылыштын урматына жаңы оюн талаасында футболдук оюн өттү. Бүйүр кызыткан оюнда Бишкектин Илбирс командасы менен жергиликтүү Мурас Юнайтед командасы беттешти. Гюрмандардын сүрөсү оюнга өзгөчө маанай тартуулады. 3-1 эсеби менен Мурас Юнайтед командасы Бишкектен барган атаңдашын жеңип, мыктылыгын көрсөттү. Алдыда мына ушундай жогорку деңгээлдеги оюндарды өткөрүүгө бардык шарт түзүлдү. Анткени Кыргызстанда эми эл аралык талаптарга жооп берген футболдук аянтча бар. Себеби Курманбек стадионунун оюн талаасы жаңы технология менен гибридтик болуп жасалды. Түнкү жарыктандыруусу өзүнчө алкоого арзыйт. Оюн талаасынын 4 бурчуна кубаттуу жарыктар орнотулган. Караңгы түн болгонуна карабай, стадиондун ар тарабы күндүзгүдөй. Бул эң ириде футбол гюрмандарынын купулуна толду. Өзүм ушу ата эл немени көргөн экенмин стадионду. Абдан жакшы. Элдин маанайы көрүп турасыңар. Бүгүн футболдук маанай өтө сонун. Биздин мынакей Жалал-Абадта бир сонун стадион курулуп, бизге биринчи жолу мындай масштабты сунуп берген үчүн бийликтер көрөнө рахмат айтабыз өлкөчүлүгүнө. Анан стадиондо азыркы маанай өтө сонун. Эки таймашты көрүп атабыз. Эмоция ар души мага жагып атат. Кыргызстанда ушундай стадиондор көбөйсүн. Кудайым буюрса ошондо кыргыз футбол да өсөт, биздин футболчулардын дагы деңгээли өсөт и көрөрмандарга дагы жакшы болот. Мына ушундай маанайга толгон стадиондун көрүүчүлөрү үчүн отургучтары да жаңыланган. Сыйлуу коноктор үчүн атайын зал, спортчулардын кийинүүчү, жуунуучу жайлары, эс алуучу бөлмөлөрү, машыктыруучулардын бөлмөлөрү да толугу менен жаңыртылып, жаңы шарттар менен ишке кирди. Стадион 4500 орунду. Стадиондун ачылыш аземи концерттик программа менен коштолду. Сахна таланттары шаардыктарга жана конокторго жагымдуу маанай тартуулашты. Андан соң салют атылып, келгендердин көңүлүн көтөрдү. Кагайбек Акматов, Бурканбек Матов, Алатоо 24, Жалал-Абад облусу.